Эстей берем ошол күндү. Байке, күндүн суугунда эмне бул жакта турасыз? Иә. Күндүн суугунда эмне бул жакта турасыз? А, күндүн суугундабы? Негизи үйлөнөйүн деп аткам, анан ушул достор, тааныштар айтып калды. Бир ай бар, ошол айда үйлөнсөң, аялың аз сүйлөйт дегенин. Анан эми кайсыл ай экенин билбейм да мен. Анан Бишкек шаарынын тургундарынан ушул кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт деп сурамжылоо кылып атканбыз. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, биз ушул суроо боюнча Бишкек шаарынын тургундарынан пикирин билип көрөбүз, кайсыл ай экендигин билип көрөбүз. Анда эмесе, биз менен аягына чейин бирге болуңуздар. Сиздер дагы өз пикириңиздерди ушул видеонун алдына калтырыңыздар. Кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт, ошол айды жазыңыздар. Let's go! Айдын бир айында аялдар аз сүйлөйт экен. Кайсыл ай? Сиз аз сүйлөгөндөрдөнсүзбү же көп сүйлөгөндөрдөнсүзбү? Көп эле. Көп эле. Кайсыл айда сүйлөбөй каласыз? У меня не бывает такого месяца, андай болбойт менде. Постоянно сүйлөй бересиз, ысык суукка карабайсыз? Каждый день. Каждый деньби? Аз сүйлөгөндүн бир айы бар экен, ошондо аялдар аз сүйлөп калат экен го. Көп сүйлөгөндө аялдар деле аз сүйлөйт экен ошондочу. Блин, не знаю, честно. У меня такого периода не бывает, к сожалению. 12 айдын бир айында аялдар аз сүйлөп калат экен, ошол кайсыл ай, билесизби? Аялыңыз аз сүйлөгөндөрдөнбү же көп сүйлөгөндөрдөнбү? Аз. Аз сүйлөйбү? Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, all my roots and weeds, my truth bleeds. Кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт? Ушул бир ай бар экен го, аялдар аз сүйлөгөн. Кайсыл айда? Билбейт элем. Ошол айда аялдар аз сүйлөп калат экен да. Мартта. Эмнеге? 8-март майрамдары. Кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт? Аялдар аз сүйлөгөн бир ай бар экен, ошол кайсыл ай эле? Ай? Бир ай бар экен да, аялдар аз сүйлөп калат экен ошол айда. Март. Эмнеге? Эми майрамы да. Послушайте, это же бред. Но ведь бред, бред, послушайте, что вы несете? Кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт? 8-марттабы? Эмнеге? Майрамы да. Кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт? Кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт? Кайсыл айда аз сүйлөйсүзбү? 8-марта. Мындай жаман көрүнүп, анан урушуп кетпейли дегендейчи. Урушуп кетсек, подарка бербей калат. Урушуп кетсек, подаркасы жок калып кетемби деп ойлойт да. Деймби? Мартта аз сүйлөп калышат, э? Иә. Мартта аз сүйлөп калышат. Мартта аз сүйлөп, 9унан баштап башталат кайра. 8-мартта аз сүйлөп туруп, 9унан баштап кайра. 9унан кетти уже кайра, кобра эмне болуп калат эмне? Кайра келген. Кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт? 12 айдын бир айы бар экен, ошондо аялдар аз сүйлөп калат экен, ошону таппай жүрөбүз. Мен негизи үйлөнөйүн деп аткам. Үйлөнөйүн деп атсаңар, аз сүйлөгөндөр кайсыл айда бар экен депчи, ошону издеп жүрөбүз. Кайсыл? Аз сүйлөгөнү менин оюмча, байке, эме да. Декабрь го дейм. Эмнеге? Кышында үшүгөндөн сүйлөй. Жо, брат. Послушайте, это же бред. Но ведь бред, бред, послушайте, что вы несете? Кыздар сүйлөй берет, алар күчтүү болот да. Тилинен күчтүү болуп сүйлөй берет да. Оозго эле бир уруш керек го дейм, байке. Негизи. Сүйлөбөчү деп туруп. Кызды урган болбойт. Же оозун жабыш керек, бирдеме кылыш керек, короче. Урбаш керек. Урган болбойт анда. Тил менен эме келтирип коюш керек. Анда алдап коюшуңуз бар экен, байке. Любой 12 айдын любой айында алдап көп сүйлөтпөйчү. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, all my roots and weeds, my truth bleeds. 12 айдын бир айында аялдар аз сүйлөйт экен, ошол кайсыл ай, таппай атабыз биз дагы. Сурап атабыз, сурап атабыз, эч ким билбейт экен. Сиз билесизби? Билбейт экенмин да. Билбейсизби? Билбейт экенмин. А что, так можно было, что ли? 12 айдын бир айында аялдар аз сүйлөйт экен го. Кайсыл ай? Билбейт экенмин. Сиздин аялыңыз аз сүйлөгөндөрдөнбү же көп сүйлөгөндөрдөнбү? Көп эле сүйлөйт. Кайсыл айда сүйлөйт? Любое время. Любое время. Билбейт экенмин. Кайсыл айда? Все, жизнь ошондой эле, көп эле сүйлөйт болсоң. Көп сүйлөшөбү. Мейли, давай. Кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт? Кайсыл айда? Аялдар аз сүйлөйт, айымдарчы. Кайсыл айда? Кайсыл айда аз сүйлөшөт? Аялдар аз сүйлөйт го. Птичку жалко. Неге аялдар аз сүйлөгөндө ай болот экен да? Ошондой ай болот бекен? Ооба. Кайсыл ай экен? Ошо кайсыл ай? Билбейт экенбиз. Ошол айда айымдар. Февралда го дейм. Неге? Февраль 28 эле күн бар. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees. Digging my find my roots and weeds. My truth bleeds. Кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт? Аз сүйлөйсүздөр кайсыл айда? Кышында. Неге? Кышында көчөдө сүйлөйт. Послушайте, это же бред. Но ведь бред, бред, послушайте, что вы несете? Кайсыл айда айымдар аз сүйлөйт? Аялдар аз сүйлөгөн бир ай бар экен, ошол кайсы ай? Билбейт экенмин. Билбейсиз. Алар аз сүйлөгөн кайсы ай? Билбейт экен. Ошол айда аялдар аз сүйлөп калат. Мартта. Неге? Ошолордун майрамы да. Аялдар кайсыл айда аз сүйлөйт? Бир ай бар экен, ушул аялдар аз сүйлөп калат. Неге? Февралда, 23-февралда. 23-февраль. Неге? Эркектердин күндөрү болот. А ошол күнү аз сүйлөп калабы? Эмнеге аз сүйлөп калышы мүмкүн ошондо? Дем алыш үчүн. Дем алыш үчүн. Эркектерге дем алыш берген. Да ладно, да ладно. Аялдар кайсыл айда аз сүйлөйт? Кайсыл айда? Кайсыл айда аз сүйлөйт? Бир ай бар. Биз аз сүйлөйбүз го. Постоянно эле көп сүйлөйт негизи. Постоянно көп сүйлөйт. Бир ай бар экен, аялдар аз сүйлөп калат экен. Кайсы? Февраль го дейм. Неге? 28 күн да. 28 күн билет турбайсыздарбы? Болду. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees. Digging my find my roots and weeds. My truth bleeds. Аялдар бир ай бар экен, ошол айда аз сүйлөп калат экен го. Бир ай? Бир ай бар экен да. 12 айдын бир айында аялдар аз сүйлөп калат. Кайсыл ай ошол? Билесиздер го дейм өзүңүздөр. Билбейт экенмин мен аны. Чын. Көп сүйлөгөндөргө киресизби, аз сүйлөгөндөргө киресизби? Мен көп сүйлөгөндөргө кирем аял. Кайсыл айда аз сүйлөп каласыз? Эме бир 30 күндө бир эметип. 30 күндө бир аз сүйлөп коесуз? Аз сүйлөп эле коем. Аялдар бир айда аз сүйлөйт экен, кайсыл ай ошол? Кайсыл айда аз сүйлөйсүздөр сиздер? Эмне болот? Аялдар бир ай бар экен да, 12 айдын бир айында ошол аз сүйлөп калышат экен да. Кайсыл ай ошол? Билбейм, айта албайм. Кайсыл айда аз сүйлөйсүз? Аз сүйлөгөндөргө киресизби же көп сүйлөгөндөргө киресизби? Орто. Орто? Ай бала, 12 айда орозо ай болот да. Эми ушак сүйлөбөй эле тиги эме илим менен билим, тилди эмне жаратканда илим менен билим алсын деп. Анан ошон үчүн аз сүйлөш керек аялдар негизи эле. Балдарга только эме тарбия бериш керек. Анан момунтип эле тиги эме байлыкты жыйып алганда болбойт. Только илим билим менен гана жашаш керек. Ошондо гана көп сүйлөш керек. Ошондо ошо жака тарбия бериш керек балдарга. И өзүң да ошого татыктуу болушуң керек. Ошондо анан өкмөт анан могу эмебиз маданияттуулук жагыбыздан анан эме көтөрүлөт. Экономикабыз көтөрүлөт. А что, так можно было, что ли? Мына, урматтуу жалпы көрүүчүлөр, биз аялдар кайсыл айда аз сүйлөйт деген суроо менен Бишкек шаарынын тургундарынын оюну билип көрдүк. Айрымдары 8-мартта аз сүйлөп, анан 9-марттан кийин көп сүйлөп калат десе, айрымдары ушул февраль айында, 23-февралда аз сүйлөйт деп айтышты, жооп беришти. Бирок биз дагы эле сиздердин дагы, урматтуу көрүүчү, пикириңизди билгенге аракет кылабыз. Кайсыл ай экендигин билсеңиз, ушул видеонун алдына жаза кетиңиз.